Саламатсызбы, урматтуу теле көрүүчү, Тмедиа телеканалында кайрадан дализдеги кеп берүүнү мен Кенжебек Мамасадыков алып барам. Бүгүн биз О. Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрынын директору Керимбек Калыкулов агай менен маектешебиз. Агай, саламатсызбы, куш келипсиз. Саламатсыздарбы. Студияга чакырып, маекке чакырганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат. Театрда иштеп атканыңызга мына 1,5 жыл болуп калды. Жашоо кандай болуп атат театрда? Жашоо жакшы элем. Театр маданият чөйрөсү. Ар кызыктуу десе да болот, ар түйшүктүү десе да болот. Айтор мындай жалып жок, жакшы. Мен сизди ушул Ошко кезе бел аралап калганда Ош мамлекеттик университетинин маалымат катчысы катары тааныгам. Андан бери журналистикага аралашканыма мына 10 жылдын жүзү болуп калды. Анан сиз ОШМУ'нун директ маалымат катчысы болдуңуз, анан Үмүт телестудиясынын жетекчиси болдуңуз, Ош ТВ, ЛТР, Ош Шамы, кыскасы жетекчиликтен жетекчиликке өтүп жүргөн адам катары эле элесиңиз бар да менде. Анан жанагы кетмен көтөрүп жер чаап көрдүң беле дегендей, жөнөкөй микрофон көтөрүп журналист болдуңуз беле деген суроону берейин деп атам алгач. Анткени резюмеңизди карасам, кыргыз тилчи экенсиз, анан кантип журналистикага келип, кантип аралашып калдыңыз? Ушу менин пешенеме өзү ошондой болуп калды. Мен өзүңүз айткандай филолог мугалиммин өзү адистигим боюнча. Анан мен деле ушу жакшы ниет кылып, мектепке барып мугалим болуп иштейм, балким университетте иштейм деп ушундай ойлонуп жүргөм. Анан журналист болууну кыялдаган эмессиз? Эми ойлончубуз, бирок мен журналист болуп калам деп ойлогон эмесмин да. Анан ушу мен окууну бүтүп аткан 2002 жылдары студент болуп жүргөнүмдө азыр ОШМУ'да көп жыл проректор болуп иштеген Замир Бөжөнов деген агайыбыз ошондо студент эле, анан Нур гезитинин редактору эле. Анан эми Замир агай экөөбүз мындай таанышып билишип мындай байланышыбыз бар эле. Анан ошол агай бир күн Нур гезитине ишке чакырып калды. Анан ушул Нур гезитинде иштеп калдым. Өзүм студентмин, анан иштейбиз. Мен деле ошондо, бирок менеджер болуп иштегенмин. Бага кезинде сатуу жагындачы. Анда деле жанагы карапайым журналист болосуз да. Карапайым журналист болуп анан ошентип ушул жерде 1-2 жылдай алышпасам ошентип иштеп жүрдүк. Штатта эмес эле экен, мындай жөн эле иштейт элек, волонтер катары. Кийин Замир агай ошол башка жака кетип калды. Анан ошонун ордуна ошол гезиттин кухнясын билген, ошол жакта иштеп жүргөн адам катары, анан окууну жаңы бүткөнмүн, филологмун, эми ошо туура жаза алам дегендей, анан ушул Нур гезитинин редактору болуп калдык. Туз насип буйрук, анан ал жерде мен көп иштеп калдым аябай Нур гезитиндечи. Мен адашпасам ушу 5-6 жыл, 7 жылдай иштедим окшойт редактор катары. Нур гезитинин тарыхында эң узагы редактор болгон, көп жылдар редактор болгон мен болдум окшойт дейм да, адашпасам. Ага чейин бир топ мындай биз көп коомчулук жакшы тааныган адамдардын көбүсү Нур гезитинин редактору болушуп башташкан экен да ишин. Анан ошол жерде студенттер менен аралашып жүрүп журналисттик ишке багыт алып калдым да, гезитинин редактору, журналист болуп. Анан ошентип жүрдүк. Кийин Үмүт телестудиясынын директорлугу жок болуп калып бир топ убакытчы. Анан Үмүт телестудиясында бир топ иштер аркага солгундап жүрүп, анан кийин биз Убара болбой эле коелу, ошо ректорат ошентип чечкен. Бул гезитти сен чыгарат экенсиң, эми айына бир жолу чыгарат экенсиң, ошол эле журналист студенттер келет экен сага. Эми бардыгын чогултуп туруп эле бир ишкана кылып коелук деп эми чаккан эле өзүчү. Ушу Үмүт телестудиясында адашпасам бир 4 штаты бар, Нур гезитинде бир эле редакторлук штаттары бар. Анан Үмүт телестудиясындагы кошуп директор болуп калдым. Мен ТВ'ге аралашкан, бир алгач аралашуу жагым ошол жерден башталып калды. Үмүт телестудиясынан. Ошол жерде эмне камера эмне экенин, съемка эмне экенин, репортаж эмне экенин, көрсөтүү эмне экенин ошол жерден алгач көрдүм. Ага чейин мен гезитчи болуп жүргөнмүн да. Анан Үмүт телестудиясында иштеп жүрдүм. 1-2 жыл иштедим. Анан кийин маалымат кызматынын жетекчиси Абдырашит Турбаев деген агайыбыз эле, чоң белгилүү акын, жазуучу киши. Ал бизге көп акыл насааттарына, журналистика жагынан көп таалим тарбиясын берип кетти. Чогуу иштечүбүз, бир кабинетте отурчубуз. Анан ал киши каза болуп калып, анан ушу маалымат кызматында чогултуп, алги жалгыз айша болуп калды. Бардык кызматтарды чогултуп, анан маалымат кызматында, бирок мен ушу Кан Уяга 2011 жылы ректор болуп келди. Бир жылдай, 2 жылга жакын убакыт иштепмин, ал кыска эле убакыт иштедик.
Мен немемде Алмат кызматында бүт табыш деп калдым. Анан ошонтип Ошкууда мен 2003 жылы окууну бүтсөм, 2013 жылга чейин 10 жыл Ошкуунун маалымат жагында, ошо бунун бардык жагында иштедим. Бирок мен ошол кече Ошкуунун 85 жылдыгына карата да бир интервью бердик. Ошондо да айттым, ошол менин өмүрүмдүн иштегиштигимдин абдан маңыздуу жылдарына кирди да. Мен абдан көп нерсе үйрөндүм ошол жерден, көп кишилер менен аралаштым, студенттер менен чогуу жүрдүк. Ошо азыр белгилүү журналист болуп калган көпчүлүк студенттер, сиз сыяктуу мына кенже көпчүлүк студенттер ушул жерден келишип, үмүткө киришип, балким Нургезинде ошондой калыптан чыккан жок дегенде бир жолу көрүп калгансың да ошол студенттерди. Ошолдан да бир жаркын жылдар болду да мен үчүн Ошкууда иштеген жылдар. Анан ошондон эле тагдыр мени ушундан журналисттиктен чыгарбады да. Кийин Ош шаамы гезитине өттүк. Анан ошондо эле ал жерге редактор болуп өттүм. Редактор болуп өттүм. Анан Ош мэриянын маалымат кызматы да эч ким жок болуп калып, мэрдин суранычы менен кийин бул жака өттүк. Кийин Оштуу өкмөткө алынып калып, Оштууга өттүк. Анан ошондой ошентип акыры ошо журналисттик тагдырым ошентип адам каалабаган жерден, өзү ойлобогон жерден ошондой адам тагдыры куралып калат экен. Ошентип журналистке ооп кеттим да. Кудайдын сүйгөн пенделеринен окшойсуз да, себеби кээ бирлер редакторлукка жетиш үчүн 5-6 жыл жөнөкөй иштеп жүрүп, анан кайсы бир жетекчиликке жетип атышпайбы, анан гезит иштедим деп атпайсызбы? Бирок ошол Ошмунун гезитинен сырткары Ош шаамында менимче аз эле убакыт жетекчи болдуңуз. Анан гезит сиздики экен негизи, гезит сизди эмнеге үйрөттү? Гезиттин коомчулук көрө бербеген кандай түйшүгү дейсизби, жыргалы барбы? Анткени облустук гезиттерди жабабыз деген дагы бир идеялар көтөрүлүп чыкты бир убактарда. Гезит абдан мындай журналистиканын башаты дейм да менчи көбүнчөчү. Анан мен ушул журналистикада жүргөн жылдарымда көп адамдар менен иштештим да, көп журналисттер менен иштештим, көп жаш кадрлар менин колума келди дегендей, ошолордун калыптануу мезгилдерин көрдүм. Мен дайыма айтам, өзү журналисттер гезиттен баштаса жакшы болот депчи, ТВ-дан эмесчи. Биз кийин азыр эми интернет журналистика популярдуу болуп атат, ага чейин ТВ журналистика популярдуу болгон да баардыгы эле ошого умтулушуп, диктор болсо экранга чыккысы келип. Анан мен көп көрдүм, мен 2 телевидениеде жетекчи болуп иштедим, ката жазган журналисттерди көп көрдүм мисалычы. А гезит деген башка нерсе жок, сөз жазуу да. Башка нерсе жок, сөз жазуу. Ошо сүйлөмдүн тууралыгын, стилистикалык жактан катасы жок жазууну, тыныш белгилерди туура коюуну, ошол жерден мындай калыптануу адам эмне болуп калат да гезиттечи. Гезитте кечке текшересиң ал, корректор деген болот, корректордун үстүнөн редакторлор отурат, редакторлор да текшерет, башкы редактор өзү текшерет, мындай маанилүү маалыматтардычы. Анан эми азыр гезиттин азыркы мезгилде баягы баягы мобилдүүлүгүнө карата бизге керектүү өздөн чыгып калыптырбы? Баарыбыздын колубузда гаджет болуп, маалыматты башка жактан алып, анан гезиттин баягы зарылчылыгы болбой калды. Анан бирок мен негизи ушу гезиттен баштаганда жакшы болгон, аябай мен жакшы тажрыйба деп ойлойм гезиттен баштаганыбызчы. Мен билгенден 2014 жылдан 2020 жылга чейин Ош ТВ-да директор болуп иштеп турдуңуз. Анан сиз жаңы ошол кезде мен жаңы журналистикага аралашып калган кезим эле. Анан сиз Ош ТВ-га барганда көпчүлүк бул ошол кездеги Ошмунун ректору Каниев Исаковдун таасири менен болду деген сөздөр кеткен. Каниев агай, сиздин өкүл атаңыз болгонун эске алганда, анан ошол кезде ал Оштун деңгээлинде кадр маселесинде түзүк эле таасир көрсөткөн инсан катары, инсан экенин эске алганда бул ишенерлик маалымат. Жоромол болчу. Сиз өзүңүз кандай комментарий бересиз азыр? Менин инсан катары калыптанууумда, жетекчи катары ушул ишкерлерге аралашып калууга мен Каниев агайдын таасирлери чоң, устат катары. А бирок Каниев агай ошол эл божомолдогондой мен Ош ТВ-га түз алып барып койгон эмес. Каниев агай көп акыл насааттарын берип, тарбиялап, көп мындай адам кылган биздичи. Бирок меники аны кандай бир кокустуктан болуп калды. Мен Ош ТВ-га барган тарыхымды деле айтып жүрөм, айтып деле койсом болот азыр деле. Мен Ош шаамы гезитинде Тургунбайке редактор болчу, Тургунбайкенан кетип калды ошол маалдачы.
мээр алмаш тоошто анан бир мен маралдык билнесем жок билнесем жок деп анан бош орунга анан мен өзүмдүн да талапкерлигимди сунуштадым. Ошшамын кезиндечи. Анан ошшам кезинде негедир ошол жаңы мэр Кадырбаев Айтматов Тентибаевич болчу ошол кишинин жактыбы же ошо кадрдык таңкыстык болуп турган ошол маалда. Негедир менин кандидатурам макул көрүп дайындады мени. Өзү тандады. Өзү тандады. Бирок мен ошо өзүмдүн каалоо тилегимди билдирдим ушул кезге барып иштесем болот эле, иштеп берет элем, колуман келет эле. Тажрыйбам бар эле деп жанан. Эми чоңойгусу келет го, студенттик кезден шаардык кезге умтуласың да. Анан 3 ай иштедим мен кезит эле иштеп калгым келген аябай. Кезиттин коллективи да жакшы болчу, тынч, жакшы жасасак анан ошол маалда ошо медианын басма сөз кызматында улам-улам алмашуулар болуп эле, кадрдык алмашуулар болуп. Эч ким жок болуп калды, анан мени ушу сурана берди да. Кадырбаев. Кадырбаев өзү чакырып суранган. Кел ушул жерде иштеп бер. Эми кезитте сен иштейт экенсиң, жазылат экенсиң, кишине информацияларды чыгарып туруш керек, антыш керек, мынтыш керек деп. Мен макул болбой атканда макул болгонмун ошол жакта. Бирок ал жакта деле кыска аралыкта иштедим. 3 ай иштеп аткандан кийин ошту өкмөткө өтүп калды. Өкмөткө өтүп калды. Мен билгенден ошол маалда кандидатура издеп атышты аябай. Ошо болот деген кандидаттардын эң башчысында Нурлан Адаев турчу ошол маалда. Айбек Абдуллаевди мен өзүм айтканмын, мисалы Айбекти аз таанымайт. Ошо Кадырбаев мага айткан, Айбек деген бала бар экен, сүйлөшө ошо баланы Оштуга директор болуп берсин деген. Мен өзүм чал Айбек экөөбүз почти курбалдашпыз, бир курс эле кийин окуган, доспуз азыр деле, жакын достордонбуз. Айбек ушул жака келип иштеп бер. Себеби эми Оштугу мэрия менен түз иштеше турган мекеме болчу, бизге дагы ошондой таяныч керек эле. Десек Айбек макул болгон эмес, Нурлан эмне болуп болбой калган, мен точносун билбейт экенмин. Бирок Айбек өзү точно макул болгон эмес. Анан ошентип кийин калып кетти. Анан кийин бир күнү сен резюмең алып кел деп мен айтып калды. Эмне кыласыз десем ушундай Оштууга сени дайындайлык деп атабыз. Андан оор болчу чындап, мен көп айтышкан ошол маалда бекер эле барды, элге жаман көрүнөт антет деп. Ушун чындап эле кыйын болчу. Анан менде жогото турган нерсе жок көп. Жактан барып иштеп көргөнбүз. Сиздин дагы бир коомчулуктун назарын бурган учур бул Элтерге директор болгон учуруңуз болду. Сиз 2013-2021 жылы Элтерге директор болуп дайындалып, бирок бир жарым жыл, бир жыл, тогуз айда даже. Бир жылдын тегерегинде кайра кызматтан кеттиңиз да. Анан жетекчилик кызмат үчүн бир жыл өтө эле аз болуш керек. Анан сырттан караган адамга, азыркы кырдаалга салыштырып караганда деле бул бир саясий кадр алмашуунун курмандыгы болуп калдыбы, же эмне себеп болду, бир жыл ичинде келип эле кеткен себеби эмнеде деген суроо менде бөдөмөк бойдон калды. Эмнеге кандай болду? Билбейм, эми ЛТР өзү өкмөттүн номенклатурасында турган телевидение, өкмөт башчы дайындайт эле, азыр кандай өзгөртүштү, өзгөртүп кандай болду билбейм, мыйзамдар кандай өзгөртүлдү. Ошол маалда өкмөт башчы өзү түшүрүп, өзү дайындайт болчу. Ошо 2013-жылдын башынан мен Оштууда жакшынан эле иштеп атканмын. Тынч, ушул жер жакшы деп көнүп калып иштеп атсак. Ошондой сунуш түшүп калды, анан мен ойлондум чындап эле. Барыш керекпи, барбаш керекпи, анан бирок баарыбир Бишкекте иштеп, мындай чөйрөнү алмаштырып, баары көрүп келиш керек деген ой болду да, анан макулдук бергенмин. 2013-жылдын январында дайындалдым, ошонун менен 2019-жылдын январында дайындалдым, 2020-жылдын октябрында эмес, ноябрында кеттим. Анан революция болду, биз өлкөдө бийлик алмашты, иштеп атканбыз, анан мен алар өздөрү жаңы бийликте өзүнүн атамын койгусу жок. Жок, андай деле болгон жок. Анан аябай кыйын мезгил болду ошондо, чындапчы. Маалыматка да басым күчтүү болду. Бийлик тараптан эмес, эл тараптан да аябай күчтүү болду. Ар топтор түз эфир бересиң, антесиң, мынтесиң деген. Анан мен ушу кетким келип, анан өкмөткө өзүмдүн ниетим билдирдим, кетейин. Сиз өзүңүз айттыңыз. Ооба. Силер өзүңөрдүн меңерди болсо, кишиңер болсо коло деп, ошондо Бакыт Аманбаев деген
Кызына калса да Америкада элчи болуп жүрөт, өкмөттүн мен аппараттын башчысы болчу. Ага өзүм ойлорду айтты, анан жамаат каршы болду ошондочу. Мен эсимде эч ким калпайт турбайт ЛТЭ-де иштеген. Мен кабинетте отурсам жамаат чогулуп алыптыр, эмне болуп кетти буларга десем. Биз сени кетирбейбиз, анан мындай мындай деп анан аябай көп сөздөрдү айтышкан, мага ыраазы болгом. Анжок бир мага карабай эле мен өзүмдүн арызым менен кеткем. Анан менин ордума Спенинг Фогестинде иштеген ким эле? Ошол эже келди. Ошол эже келди. Ал да бир жумадай жүрүп, бирок жамаат аябай каршы болуп туруп алды ал эжеге. Анан кийин ушу жамаат өзүнүн ичинен иштеген балдар азыр Ирланд доктур. Доктурбеков. Доктурбеков Ирланды коюшту. Ошол болду эми негизи. Андан чыгып эле кайра Оштууга келдим. Оштууга келдим. Кайра Оштууда бир жылдай иштедим. Анан кайра кеттим. Ушул сиз айткан жамаат сиздин кетишиңизге каршы болду деп атпайсызбы? Ошол жамааттын сиз менен иштешкени ЛТР-де бир айтылды, анан Оштуудан келип эле кайра аз убакытта кетип атканда дагы бир ушундай жамааттын сиз тарап болушун байкадык да сырттан. Айтайын дегеним, Марат Акимбек уулу директор болду деп бир маалымат чыгып кетти. Анан кайра тынып калды дагы. Анан 2-3 айдан адашпасам 1 айдан кийин кайра дайындалды окшойт. Анан ошол кезде Оштовнун жамааты сиз айткандай каршы болуп, мурдагы директорубуз кала берсин, иштей берсин деп колдоп чыгышты. Анан ошол эле учурда башка тарап болууну Керембек Калыкулов өзү уюштуруп атат, өзү жазырып атат деген да пикирлер айтылды. Азыр эми убакыт өткөндөн кийин ошол кырдаалды эмне менен түшүндүрөсүз? Бул деле ошол жогоруда бийликтин кайсы бир шахмат оюндарынын бири болдубу? Эми шахмат ойноп турган деле эч нерсе жок, эми кичинекей эле нерселер. Туура сөз сиз айткандай болду окуялар. Мен Оштууда иштеп атканда фонд мамлекеттик түлүктүктү башкаруу фондуна карайт Оштуу. Жетекчисин ошолор дайындайт, алмаштырат. Анан алар мени чакырышты, анан айтышты. Сиздин кандай кетүү оюңуз барбы, жокпу депчи. Анда Марат жөнүндө сөз жок болчу. Анан жок, кетпейм, иштейм, пландарым бар дедим. Как раз биз ошондо жаңы техникаларды алып, студияларды дагы жаңыртуу, ушундай бир пландар бар болчу, коллектив менен сүйлөшкөн элек. Анан ошол менен алар басылып калышты. Эми эл болду иштей бериңиз деди. Мен келип иштеп аттым, бирок ошо балким алса керек деген ойлор болуп атты мендечи. Анан 2 айдан кийин ушу буйрук чыгарышты менчечи. Ошо буйрук чыгаргандан кийин бир ошондой кичине сөздөр айтылып, кээси каршы болуп, кээси макул болуп коллективтен. Анан коллективдин ичинде бири менен бири кайым айтышканбы, ушундай бир пикир билбешпеген окуялар болуптур. Бирок мен Кудай турат, бир да жерде мен өзүмдү мен сактап калгыла, анан мен жөнүндө жазгыла деп бир да адамга айткан эмесмин. Айтпайм да ошондой. Болушу болгондой эле кабыл алдыңыз. Ооба, болушу болгондой эле кабыл алды. Анан Марат адам башта Маратты мага бирөөлөр дайындап аткан, зам кылып ишке албайсызбы депчи. Анан мени алды Гүлкайыр Жанымбетова генеральный продюсер зам иретинде иштейт эле. Анан ал иштеп аткан эме бар, отуна келсе келсин, бирок мындай кабарчы болуп иштесин деп айткан элем. Бирок Маратым кабарчы болуп деле келген жок, кийин директор болуп келди. Ошол иштеп атат, жакшы, нормальный иш. Мен андай өкүнүчүм дагы жок, ушул жерде иштеп калат элем деген да нерсем жок. Марат негизи кан алмашып ушундай болуп турган жакшы. Марат да жакшы иштеп атат. Ал мага караганда сен өзүң айткандай кетмен көтөрүп, микрофон көтөрүп журналисттин дамын эмесин тарткан киши, кухнясын жакшы билет. Ошондуктан мен кылбаган нерселерди мен көрөм Оштуудан. Мен жасай албаган нерсени Марат жасап атат. Мисалычы, ошол жагынан артыкчылыгы бар. Бирок сизди Оштуудан алгандан кийин деле мындай капа калышкан жок десем болобу? Кандай кайра эле медиага, пресс катчылыгына келдиңиз мен билгенден? Пресс службага келдик. Ошол жерде мен анан эме кылдым. Ал жерде эми биз Марсаныш эме эле вице мэр, азыр деле вице мэр Камчы Досматов аппарат башчы болчу. Камчы Досматов көзү илгертен
bir yüz tanık adamlarımız. Student gözünüz başkaru gezinde mi Nurgezin redaktörlüğüm. Şolun Jastar Komitetin jetekçisi olup turgun. An kermeke boşopsuz. Bizde de kakras bul jakta boş orun bolup atat. İşte berbeyspi dedi. Anan men birinci çında öyle makul. Çında buday turat şu söz. Anan oylanıp körüp makul bol oylu koyoyun deyip oyladım. Nege? Başka işteydi kılayın da attı bilemin özü çınan. İştep durvaysın bu yana ne mundayda andayda deyip sevet birgen adamlar boldan şol ordun sözünü girip degende anan men şol jaka barıp şu giyin aytıp jürdüm aybayç komçu sen sözüne bekir gelgen ekemin depçe. Şu meyliyaga barganda köp men sezdim da. Al jerde jaşım birinciden ötüp kalıptır. Экинчиден мен көп жетекчилик иш кызматтарда иштеп, жойлорго баш ийгенсиз. Жо-жо, баш ийгенде эмес. Мындай болот го кедечи. Адам өзүн бу улуу сезип калат го. Анан маалымат кызматынын жетекчисинен баары маалымат бериш керек да. Журналисттер чуркап жүрүш керек. Журналисттер сын айткан учурлар болду. Тынымсыз маалымат сурап анан ошондон кыйналып жүрдүм анан. Бирок кийин ар кандай бир нерсе o kadar sebep oldu dağınan nasıl gittim o sözü? Çeşitçiden akıllı sebep bu murdağı merdin malumatı Meryan Barakçası'ndan çıkan cahilalanıp gitkenin sebep oldu. Bu değil mi sizin düşmanlarınızın kılgan hareketi ve şalakılık bulup kaldı? Bir cana şalakılık bulup kaldı ise bu. Benim düşmanım kıldı de öyle oymanı. Hem altından da idili. Benim düşmanım dili çok özne gizici. Yani şu saktalıp durgun malumat ne? Akaunt benim şu mal da cazgamın. Себептерин түшүндүрүп ошо телефондо сакталып жүргөн эс тутумда эстеп калат го телефончу. Анан алмаштырып колдоносуң дейм эки аккаунт, үч аккаунтту колдонсоң бир телефондончу. Улам алмаштырып колдоносуң анан ошо алмашпай калып ошо маалымат жарыяланып кеткен эми анан эриянын баракчасынан ошол депутаттын мал немесин үгүт материалын чыгаруунда эч кимге кызык деле эмес эле да. Ал эч кимге аброй деле алып келбейт эле. Ал ошодон депутат деле болуп шайланып кетпейт эле бир кокустук болгон да. Анан Керим аке сиз бир айталы 20 жылдан да ашыгыраак убакыт ушу ТВ жаатында жүрүп анан Ош улуттук драма театрга директор болуп келдиңиз. Анан башында элдер эми кантет экен, бул журналистикада жүргөн адам болсо драма театрга кантип келип калды деген суроолор болду. Бирок менимче сиз драма театрга келгенде мындай инсан катары ачылдыңызбы, өзүңүздүн дареметиңиз бар экен деген коомчулук көрдү, балким ошо драма театр менен элдин байланышы болгон үчүн бул көзгө даана көрүндү билбейм, бирок кермеке ушинтип иштей турбайбы деген ой калды да. Ачылдыңыз, менеджер катары дагы өзүңүздү көрсөттүңүз десем болот. Неге мындай болду? Сизге театр жакын бекен же ал жерде бир нерсе кылууга мүмкүнчүлүк кенен бекен же театрга барганда ушул меники экен деп түшүндүңүзбү? Жок, кандай деле эмес, эми мен баардык эле жетекчилик иш негизи окшош деп ойлойм да менчи. Телевидениеде жетекчи болосуңбу же бир чарбада жетекчи болосуңбу? Театрда жетекчи болосуң бу жетекчинин түйшүктөрү окшош болот да. Жалпы ошондой бир жалпылык бар. Ал ишти уюштуруш керек. Кызматкерлер менен тил табышыш керек. Аны түшүнө билиш керек. Аны шартты түзүп бериш керек. Анан ошол баягы кайсы мекеме болбосун ошонун мындай пландарын так коюш. Түз, нормальный коюш керек. Аны ошону аткартууну көзөмөлгө алыш керек да. Ошондо эле сыяктуу болду окшойт, билбейм, мен драма театрда өтө кыйратып ийдин деп да айта албайм точуначы. Драма театрда чечилбеген толгон токой маселелер жатат дагы эле азырча. Болгону драма театр буга чейин абдан мындай көпкө чейин мындай жакшы мындай каралбай калган экен да, эми иштебей ар кандай себептер болгон эми. Анан эми ошону кичине эле мындай баштадык да, эми жандантайлы деп өзүңөрдү жакшы мен барсам жамаат менен деле эми ошо шаар кичинекей го. Таанышбыз көпчүлүгү менен. Буда иштешип жүргөн балдар бар. Анын үстүнө биз телевидениеде жүргөндө көп ролик тартабыз, концерт уюштурабыз да, бир нерсе кылабыз деп драма театр менен тыгыз байланышта, кызматташтыкта иштейт элек да. Анан ошол жамаат, анан барып айттык, мындай бир жакшы бир
жандан угулайлы, жасайлы деп же. Анан жамаатта менин да колдоштуу үчүн да алар өздөрү да тажаган экен, мындай бош жүрүүдөн дейизбе же ошондой белгисиздиктенчи. Анан бир эки спектакльдерди кайра иштеп чыктык. Мурда коюлгандарын калыбына келтирүү иштери деп коет театрда. Ошондой иштер жүрдү. Анан спектакльдерди койдук. Анан мен вузда иштеген, көп жылдар бор вузда иштеген дигим жардам берди дегенде мен 10 жыл ошкуда иштеп бүтүндөй ушу жогорку окуу жайларындагы адамдар менен көп жакшы таанышмын да, ректорлор менен таанышмын. Алардан жардам сурадык, студенттерди алып келейли, көрсөтөйлү, жандандырайлы, антейли, мынтейли, анан спектакльдер коюла баштады. Анан ошо өзүндөгү бүт театрдын өзүнүн ресурсун биздерге топтоп бир кичине анча-анча шарттарды өзүбүздүн оңдойлу деп аракет кылдык. Бул эмиши элементарный эле любой дурак кыла турган иш. Бирок кермеке мисалы сиз элдерге Оштобода жүргөнүңүздө мындай сиз барганда телеканалда көрүүчү үчүн деп айтайын, көрүүчү үчүн кандай өзгөрүү болгону анчалык байкалган эмес да, бирок драм театрга келгенде сиз айтканда ошо сахнага чыгармалар коюла баштады. Бул элге мындай жаркы элетип эле көрүндү да. Анан жетекчинин түйшүгү бир деп атпайсызбы? Мисалы драм театрда ошол 20 жыл, 30 жыл иштеп жүргөн актёр актрисалар эле ал жерде коллектив өзгөргөн жок, айрым мындай өзгөрүүлөрдү эске албаганда. Анан сиз барганда эле ошол жаңыланып атат да. Эмнеге муктаж болуп турган экен? Ошол эле тажрыйбалуу актрисалар, ошол эле тажрыйбалуу актёрлор бир нерсени күтүп атканда, анан ошол бир нерсени сиз бердиңиз да, сиз эмнени бердиңиз аларга? Ар жерин тактап коюкчат, ушул жерде болгондо сал эмне болуп калат. Мен азыр коомчулукка балким театр баштады эле иштеп келген. Анан мен журналистикадан бардым да. Анан кичине пиар көп көбүрөөк болуп кетти окшойт да. Пиарды аябай сатып. Жок, мен атайын пиар жасаганыбыз жок. Мындай киришип алып бир нерсе, анан жок нерсени да кылганыбыз жок. Баягындай бар го, мындай кичинекей коробканы коюп алып, анан төөдөй кылып тарткан, мындай болгон жок. Болгон, болгондой эле айттык. Ошол жагынан да кичине жандангандай сезилсе керек менчечи. Маалымат элге жетип атты. Бирок бир жолу эле неме кыла бербейм, бирок негизи, бирок чындап да өзгөрүүлөр болду кичине. Мисалы түшүп аткан каржы бай, спец счет деп коет, атайын каражаттар 2 эседен 3 эсеге чейин көбөйдү. Анча-мынча айлык акыларды жөндөгөнгө, ичиндеги кадрдык башаламандыктарды жойгонго аракет болду. Ал жерде бир мындай кээде иштебеген эле адамдар аттары жүрүп, дагы бир нерсе болуп, ошондой учурлар болгон экен. Анан ошонун баардыгын тартипке салдык. Анан бирок негизи баягы театрдын 40 жылдан бери иштеп аткан артисттери, мен барып өзүм спектакль койгонум жок мисалы. Ал колуман да келбейт. Ошолор деле бир мындай бир анан көпчүлүк баягы спектакльдер эмне үчүн коюлбай келген? Акча каражатынын жоктугунан коюлбай келген да. Анан ошону тарттык, өкмөттүк колдоодон, спонсорлордон анан ошондой спектакльдер коюлуп, анан аны баягы пиарлап, элдерге жеткирип көрсөткөндө анан кичине жандануу болгондой сезилди окшойт. Былтыркы жылы 2023 жылы биз 3 жаңы спектакль койдук. Абсолюттук түрдө жаңы спектакльдер коюлду. Анын бирөөсүн ушул Назым Меңдибайыров койду. Белгилүү драмалык режиссер, киноактёр. Токтобот Адынов атындагы Кыргыз академиялык улуттук театрдын көркөм жетекчиси. Ошол киши Төлгө деген спектакль койгон башта. Бишкектен аябай популярдуу болуп, ошол элдер тарабынан кызуу колдоо алынган да. Анан бул анан ошолнун мисалында эми балким сиз койгон спектакль жакшы болуп атат, бизге да бирөөнү коюп бериңиз, ошол типтеги, ошо Манас темасындагы коюлсун деп ошол Бекенимдин ташы деген Жаныш Кулманбетовдун спектаклин койдук, абдан жылуу кабыл алды элчи. Себеби ушу Ошто көптөн бери Ош театры, ушу Манас темасы коюлган эмес экен. Өзү негизи эле Манас боюнча иш чаралар бизде сейрек өтөт, аз өтөт, эми кичине жандангансып атат. Анан башка дагы 2 спектакль коюлду. Азыр 3 спектакль жаңыдан даярдалып атат. Мына март айында Кудай буйрса 3-өнүн премьерасы болот. Ошондо эле былтыркыдан быйылкыга өтүп калган спектакльдер да. Былтыр башталып иштери. Толук аягына чыкпай анан быйыл азыр аягына чыгат деп атабыз Кудай буйрса. Ошону менен биз анадан кийин дагы бир чоң спектакльдерди пландаштырайлык деп атабыз.
Драм театрыгын менче чашасын толуктурду мамлекет өзү каржылайт. Ооба, дотацияда. Жылына канча каражат бөлүнөт силерге? Жылына 20 миллиондон ашыгыраак го дейм. Андан сырткары өзүңүздөр дагы киреше табасыз. Өзүбүз да киреше табабыз. Муну сиз кантип көбөйттүңүз азыр? Көбөйттүк деп атпайсыз, ошол эле спектакльдарынын артынан болдубу же? Ооба, спектакльдердин артынан болду. Арендалар толук төгүлө турган болду. Жең ичинен алынбай, э? Ошо спонсорлук жардамдары ошо баардыгы ошол өкмөттүк немеге кассага немеге счетко түшө турган болду, ошонун эсебинен көбөйдү. Ушул өзгөрүүлөрдү карап анан жанагы өзүбүзчө айтканда башка буга чейинки жетекчилер жеп жүргөнбү, анда каражатты максатсыз пайдаланып жүрүшкөнбү деген ой келет да. Билбейм, аны биз мен баа бере албайм, аны ал антип жүргөн, мынтип жүргөн деп. Балким ар кандай себептер болгон эми аны. Менен мурда иштеген Шералы деген агайыбыз ал бутун оорутуп алып, ошо оор ден соолукка байланыштуу бир топ жыл, бир топ убакыт больницада жатканга туура келип калган. Ошондой болсо керек, ар кандай себептер болсо керек. Бирок биз өзүбүз жасап аткан ишти айтып атабыз да. Агай, анан сиз келгенден кийин драм театр ремонт болду, оңдолуп түздөлдү дегендей, анан мындай мага бир маектеш отурган Оштогу эле бир жетекчилердин бири айтты эле. Мен ушул жетекчилик кызматта туруш үчүн башка бирөөлөргө берем кенже, коробкасын коробкадай берем, сый көрсөткөндө сый көрсөтөм депчи. Мен ушул эле суроону башкача жагынан берейин деп атам. Жетекчилик жакта ошол сиз иштеп аткан драм театрды оңдоп түзөш үчүн же спонсор тартыш үчүн адам башкалар кылбаган бир ишти кылыш керек да. Тил табышыш керек, ошол эле мэрия менен же өкмөт менен тил табышыш керек, же көйгөйдү сапаттуу жеткириш керек деген сыяктуу. Эмне кылыш керек ушул барган жетекчиликте көзгө көрүнөрлүк иш болуш үчүн? Эми жетекчи ошону көрө билип, ушул маселени кое билиш керек. Башында эле айтып коеюнчу, тиги сиз башка бир жетекчи деп атпайсызбы? Мен бирөөгө жарытылуу чай берген да эмесмин эч кимге. Эми анча-мынча чогуу чай ичип калышыбыз мүмкүн. Эми Бишкектен келип калыпсың, эми биз чай ичейли дегендей. Анан бирок атайын чакырып алып, сени чайып сыйлайын, антем мынтем деп бир кишиге коробка берген эмесмин, бир кишиге акча да берген эмесмин. Анан бирок эми кээде баягы кылып туш келип калат. Мен мэриянын сырты оңдолуп, драм театрдын сырты оңдолуп түзөлдү деп атпайсызбы? Ал мурда таман эле планга кирген иш болчу, арыз көп жылдан бери эле ошо драм театрдын реконструкция кылуу боюнча долбоор бар болчу. Бул арыз уюм ишке ашырды, мэрия көзөмөлдөдү. Сиздин тушуңузга келген ишке ашты? Мен тушума келгенде ишке ашты. Ал мен болбосом деле ишке ашат эле. Анан бирок беркиндей негизи ар бир адамдын проблемасы болгондой эле мекеменин проблемасы болот да. Ошону чечтириш үчүн бирок аракет кылыш керек чындап эле жетекчичи. Өзүнө жогору турган жетекчилерге туура кайрылып, кат жазып, балким айрымдары менен сүйлөшүп, түшүндүрүп, ошонун баардыгын аракет кылыш керек. Эгерде сизде мүмкүнчүлүк болсо, буга чейин иштеген кызматтарыңыздын кайсысына барып кайра иштейт элеңиз? Кайсы жерде бүтпөгөн ишиңиз калды? Эми баардыгы эле бүттү деп ойлойм, эми анда бүтпөгөн ишим калды деген мен ойдон алысмын аябай. Иштей берет элем мен, билем, бирок мен сиз айткандай акыркы мезгилде мындай ой болот мендечи. Көбүнчө жетекчилик кызматтарда иштеп жүрүппү, жүрдүм, мындай бул болду го, эми жетет го дегендейчи. Жөнөкөй барып иштеш керек деп. Билбейм, эми иштей берем, мен иш тандабайм өзүчү. Эми менин колуман келсе, ошол ишти аткара алсам иштей берет элем. Эми сиз өзүңүз жөнүндө азмыбак кеп кылалы. Сиз Кара Кулжанын Алай Кусунан экениңизди билем. Анан мындай дайым кайсы кызматта барбагыз, эмне жумуш кылбадыңыз, эч сыртыңыздан мындай жүрүм турумуңуз өзгөрбөдү? Ушу мурда жөнөкөй адам катары көрсөм, дал эле болсо жөнөкөй катары өзгөрүүнү байкабадым. Анан демек бул тарбиянын, адамдын жаш кезинен көргөн тарбиясынын жемиши деп билем. Ошон үчүн сиздин ушул айылыңыз тууралуу, ата энеңиз тууралуу, үй бүлөңүз, бала чакаңыз тууралуу азыр кеп кылалы.
жөнөкөйлүккө жашоо тарбияладыбы же атенеңиздин кайсы бир сөзү таасир этти беле? Негизи ушул алайыкку жөнүндө азыраак кеп кылалы. Эми жөнөкөйлүк жөнүндө баштайлы. Жөнөкөйлүк эми биздин да кимдир айтмакчы генибизде бар дегенде. Алыс калайкудан келгенби, анан менин чындап эле туугандарым, атамын жагынан туугандарым жөнөкөй кишилер. Мен аябай ыраазы болом кээдечи ушу туугандарымачы. Айылга барасың дейм, айылга барасың. Өтүп кетти, менин абаларым бар эле, чокмош Ахмет деген. Экөө тең айылда. Качан көрсөң эле бирөө каза болсо, жай казып жүргөн, эт биширип жүргөн, эмнеси кылып жүргөн, эмнеси кылып жүргөн, эселерден башка киши жок. Анан аябай жөнөкөй кишилер эле да анан. Азыр деле жөнөкөй. Мен жөнөкөй карапайым үйдөн чыккамын аябай. Илгери Самиракка жазды эле, бөжөнүп Самиракка, мен Атбагардын уулу элем деп эч жакка эле жазды окшойт. Ошол сыяктуу аябай жөнөкөй бирөөдөн чыккам. Анан биз анан ошондой эле өзүбүз калышың керек да эми турабы, ошентип эле жүрүп келатабыз анан. Кудайга миң мерте өшү керек эмеш, биз алыста алайкудан келип анан дагы ошончо иштерде иштеп, ошончо иш берип сен айткандайчы, ошентип жүрөбүз эми. Анан биз эмнебизге боюбузду көтөрөт элек деген ой болот менде. Анан ошентип эле жөнөкөй болуп жүрөм. Жөнөкөйлүк үчүн анан алайкуу жөнүндө, алайкуу шарты катаал жер билесиз. Анан шарты катаал жерден жакшы адамдар чыгат экен деп мен өзүмчө ойлоно берем да. Чыйрак адамдар. Себеби дегенде ошондой кичинекей баланын кичинекей кезинде эле шарттын катаалдыгы бул мындай бир чыйралтып, анан бир нерсеге чыдамдуу кылып коет экен депчи. Качан комфортто өссөң эч нерсеге чыдамың жок болосуң. Кичине эле кыйынчылык болсо болду, аркага кетип, астыга кетип, ар нерсе болсун. Адан жаман кыйынчылыктарды көргөн кишиге мындай кичине эместер кыйынчылык деле эмес да. Ошондуктан биздин алайкуудан чыккандар менимче кичине ошол шарт бизди ушуга түрткөн окшойт. Алайкулуктарды чыйрактыкка. Ооба, ошол анан апам менен атам айылда, азыр 60 ашып калышты, пенсионер. Ошо эки кишилерге ыраазымын аябай, ошо бизге тарбия берип өстүрүп, ушинтип адам катарына кошкон үчүн. Өзгөчө апам менен өз аябай экөөбүз сырдашбыз, жакынбыз. Көп мен үчүн көп чоң эмгектерди кылган. Мен анын апам кылгандын 100-1 кыла элекмин деп ойлойм. Кийин келип ушул жакта окуп жүрүп, өзүм группалаш кызыма баш кошкомун. Экөөбүз чогуу окуганбыз бир группада. Азыр Ош мамлекеттик университетинде мугалим болуп иштейт. 4 балам бар. 2 кызым, 2 балам бар. 2 кызым былтыр өз күчтөрү менен Кыргыз Манас университетине өтүшүп окуп атышат. Абдан ата эне болгондон кийин, анан балдарын чоңойгондон кийин ушундай болот экен адамдачы. Балдарың менен мактангың келе берет экен. Силер да балдарыңар чоңойсо ошондой болот бир сезесиңер деп ойлойм. Ошон үчүн айтышат го, ата эненин баланын ийгилиги ата эне үчүн өтө чоң мындай стимул болот, чоң жакшы эме болот депчи. Ошондой бизде эми кыскача эле ушундай. Тенеңиз сизге берген нерсени сиз балдарыңызга бере алып атасызбы? Билбейм, аны аракет кылып атам бирокчу. Балким кээде мен ата энеси эми айылда болуп аларга шарт жакшы болбоду да. Биз бул жакта шаарда туруп иштеп калып, аларды балким жакшыраак окуттук, жакшыраак мектептерде окуттук. Анан бирок баардыгын эле ата эне же адам бербейт. Аны баягы айрана чөйрө шарт адамга ушундай берет деп ойлойм да. Ушу айтып атпаймы, азыр кыйын шартта мен жакшы болду да, ошо кыйын шартта өскөнүм мага чоң пайда берди, жакшы тарбия берди. Анан ата энем атайлап ушу кыйын шартта өстүрөлүшүн деген жок да, эми ушу турмуш ошондой болду. Бирок мага пайда болду. Балким мен ошо балдарымды өпөлөй берип, мантели мантели дей берип, балким жакшы эмес кылып атабыз азыр. Аны кийин көрөбүз. Азыр ушу сизди көргөн, көрүп турган жалпы көрүүчүлөргө эмне дейт элеңиз? Жашоодо адам катары сакталып калыш үчүн, анан ошол эле учурда сиз сыяктуу мындай сыйыр маттын үстүндө жүрүш үчүн, адам катары жоголуп кетпеш үчүн дейбизби, өзүнүн аркасын кийин кыл чайганда арман кылбаш үчүн балким негизги принциптердин бири сиз үчүн эмне кылыш керек? Билбейм, мен эми өзүмдүн тажрыйбаман айтайын. Көбүнчө жаштарга эми менин чоңдор өздөрү билет эмне кылыш керек экенинчи. Адамдын тагдырын кээде мен ойлой берем, өзүмчө ички оюмду айтып атам да, ички ойлорумду. Кээде бир кадам, эки кадам деле
Bir iki hareketin dili je bulcaqqa je bulcaqqa taqqa özgörtüp tashlaydı. Anan adamın karakteri dağı köp nerseni tasir etet. Je jaqşı jaqqa je jaman jaqqa. Onuşul men negizi ömürümde mınday bir kanday desek. Bir konfliktlerden köp qaçtığı misalıç. Tınş jaşap, tınş jürgöndü. Başka prensibimde, til tavışkan hareket kılgandı. Başka prensibimde esepledim. Men барган жеримде де иштеген ишимде деле ошо иштеген ишканаларда деле бирөөнүн аркасынан түшүп алып, мен сени жок кылам деп бирөө менен конфликт кылбадым. Башка адамдар мен деле ант бердим. Баягында атан талашып, анан мен кыйынмын, анан сен кыйынсың дегендер болот го. Андай деле менде жок. Мен мынтып койдум, анан сен антып койдуң, сага караганда мен кыйыныракмын, мен сага караганда акылдуураакмын деген принцип жок да мендечи. Атандашуу жок. Ошо мен өзүм жолумда эле işimi kılıp getirirsem degen oydamın. Benim çok şunlu prensip dağı belki sınav görüşür, çakşı olur. Belki başlayın için de var. Gevir adamlarga belki iştet, gevir adamlarga belki iştet ettir tura. Gevir adamlar uğruşup duruş gerek. Özünü görsetip duruş gerek. Facebook'tan çıkıp duruş gerek. Özünün karakterini görsetip duruş gerek. Antipese olaylar. Hem her gün özünün yolunu tandaydı. Onu suçu karatat bol. Рахмат сизге кермеке. Вактыңыз бөлүп, айрым ыңгайсыз суроолорго жооп бергениңиз үчүн ишиңизге ийгилик каалайбыз. Анан театрдан чындап эле жеке мен мындай чоң өзгөрүүлөрдү көрүп атам. Алда дагы ийгиликтер болсун. Сизден жаңы, сиздин жетекчилигиңиздин астында жаңы укмуш спектакльдерди күтөбүз. Дагы ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу тил көрүүчүлөр, Дализдеги кептин бүгүнкү берүүсү ушунун аягына чыкты. Бүгүн биз Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрынын директору Керимбек Калкулов агай менен маектештик. Биз кайрадан көрүшөбүз. Аман туруңуздар.